Алло, кандай, жаке? Мен үй алайын деп аткам да тиги жака. Анан бир аз акчам жетпей атпайбы, берип турсаң болобу бир? Жокпу? Алло, кандайсың? Эй, тиги акчамды качан бересиң? Мен үй алайын деп атам, жетпей атат мага. Өзүм акчамды берип, өзүм ала албай калып атпаймынбы. Уй, эмне? 0700 00 51 51. Эмне бул? Акча берип турат сизге. Акча береби? Алло, саламатсызбы? Мен үй алайын деп аткам, анан акчам жетпей жатат. А жетпегенин кошуп бересиңерби силер? А дагы 10 жылга бересиңерби? А даже пайызы жок бересиңерби? Бара калайынчы анда. Ай, адресин ала албай калган турбаймынбы? Адреси деген Бөкөнбаева 113, анан Чүй, Кулиев көчөлөрүнүн кесилишинде бар. Кача жүрүңүз, мен сизди өзүм эле алып. Ошентчи, жүрүп. Саламатсыздарбы, ардактуу биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары. Жакында эле биздин компания аркылуу машина алган болчу Осмон деген байкебиз. Азыр ошол машина тууралуу сиздерге айтып берели. Кандай алды, кандай жолдор менен алды жана канча суммага алды. Биз менен болуңуздар. Мынакей, сиздер көрүп турган бул машина Toyota үлгүсүндөгү машина. Ушул машинаны алган болчу. Тагыраак айтканда, Toyota Camry 2003-жылкы машина, объему 2,4. Негизинен бул машинаны алаардын алдында бизге Осмон байке келип 5000 долларга контракт түзгөн. А бул машинени болсо ал 6500 долларга алган. Биздин компаниядан алган жалпы 2500 долларлык сумманы байкебиз төлөп берүү үчүн айына 5700 сомдон төлөйт. 3 жылдын ичинде Осмон байкебиз бизден алган сумманы толугу менен кутулуп түшөт. Контракт түзгөндөн баштап Осмон байке бул машинени алуу үчүн туптуура бир ай убакыт күткөн. Бир айдын ичинде ушундай жаркыраган жакшынакай машинеге ээ болуп калды. Ал эми бул машинени болсо Осмон байкебиз негизи өзүнүн үй тиричилигине жана күнүмдүк жашоосуна колдонуу үчүн, жумушка барып келүү үчүн гана алган. Андыктан сиздер дагы ушундай машина алгыңыздар келип жаткан болсо, бизге кайрылыңыздар. Эксан компаниясы сөзсүз түрдө сиздерге жардам беребиз. Айта кетчү сөз, достор, бул машинени болсо негизинен Осмон байкебиз өзү табып, өзү жактырып, өзү тандады. Ал эми жетпей жаткан суммасын биздин компания төлөп берген. Урматтуу биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, эгер сиздер дагы ушундай жакшынакай жаркыраган машинеге же болбосо үй алгыңыздар келип жаткан болсо, сөзсүз түрдө биздин Ихсан компаниясына кайрылыңыздар. Биз сиздерге жардам беребиз. Ал эми биздин байланыш номерлерибиз болсо астына жазылат. Толугураак, кененирээк маалымат алгыңыздар келип жаткан болсо, биздин Facebook жана Instagram баракчаларыбызга да өтсөңүздөр болот. Андыктан бул роликке лайк, комментарий калтырганды дагы унутпайбыз. Каналга сөзсүз катталабыз. Көрүшкөнчө.